Тамаша иретинде айтылган. Эми айтып коюшат го, Акаев, Акаев деп элечи. Анан Акаев деген сөздөн аябай тажадым да, Акаев эле, Акаев дей беришет. А мен айтам да, мен Акаев деген, мен ал Аскар Акаев качса, мен качпайм, керек болсо, мен президент болом деп койгом да, тамаша иретинде эле. А мен президент болуп, мамлекетти момунтип эле мыкчып башкарып калайын деген ой жок менде. Ага. Жокпу? Мамлекетти башкарайын деген ой жок. Менимче, мен азыр журналист болгон пайдалуураак да, себеби деген. Келечекте мүмкүн. Келечекте эми келечек көрсөтөт, чын эле келечек көрсөтөт. Балким, аны көрүш керек чын эле. Бир дагы саясатчы жакпайт деп билдирген экенсиз. Чындыгында эле ушинтип ойлойсузбу? Кыргызстан тууралуу эч ким, бир дагы саясатчы ойлобойтпу? Саясатчылар ойлойт, бирок мага чын эле көп саясатчылар, бир дагы саясатчы деп койсом эмне болот, жакпайт. Эгерде саясатчы бизде лидер болгондо, эмдиги чейин биз ушундай кризистен чыгып кетет элек да. Өлкөдө азыр кризис да, тышкы карызыбыз аябай көп, элдерде партияларга дагы, саясатчыларга дагы ишеним көбүнчө калбай калган да. Адамдар өзүнүн тирилиги менен алек, көпчүлүгү Орусиядан келген акча менен жан багышат, а биздин саясатчылар өзү менен өзү парламентте өзү менен өзү талашып отурушат да. Мен ойлойм, мага көпчүлүк эле адамдар кошулат болуш керек, себеби азыр биз бир лидерди күтүп жашап атабыз да. Кыргызстанга, кыргызга бир аябай бир жакшы, күчтүү лидер чыкса, элдин баары ошого ооп, анан ошол өлкөдө бир топ реформаларды жасамак деп ойлойм да. Ошон үчүн саясатта азыр аябай саясий кризис да. Биздин парламент деле акылдууларга, билимдүүлөргө аябай муктаж болуп турат да. Саясатта көбүнчө акчасы барлар, анан бизнесте элдерге таасирлүү болсо эле саясатка келип атышпайбы. Мен ойлойм, азыр чет өлкөдө окуган, иштеген бир билимдүү, күчтүү жаштардан бирөө жарым чыкса чын элечи, себеби алар пара дегенди эмне дегенин билбейт, пара алышпайт. Ошондой болсо, ушундай бир ошондой саясатчыга ишеним артмакпыз да, мен жалпы эле коомчу. Айтышат негизи, Жанар Акаев саясатты укмуштуудай сүйөт деп. Ооба, мен саясатты аябай жактырып, көп жылдан бери эле саясатты ушу сайттан окуп, анан өзүм деле саясатчылар, бир топ саясатчылар менен мамилем деле жакшы эле. Саясатка кызыгыш үчүн сөзсүз түрдө бул мамлекетти сүйүш керек да. Эгерде сен коомдогу болуп аткан окуяга, мамлекетиңде, өлкөңдө болуп аткан окуяга кайдыгер карасаң, анда саясатка кызыкпай коюшуң мүмкүн да. А мен андай эмесмин, мен ар бир окуяга реакция кылам да, реакция кылам, сөзсүз түрдө аны чагылдырам, ошонун элге бир чындык тарабын жеткизейин дейм. Чет өлкөгө чыккан сайын алардын саясатчылары кантип иштеп атканын сөзсүз иликтеп келем. Мисалы, Германияда депутаттардын баардыгы, министрлердин баардыгы велосипед менен эле жумушка барышат экен да, жөнөкөй эле, жан сакчылары жок. А бизде болсо, мен алардын канцлерин көрдүм, Ангела Меркель, мындай турсак, жөн эле келип жумушуна кирип кетти да. Бизге окшоп тим эле автоматчандар моминтип жолдорду тосуп, президент келип атат, канцлер келип атат дебейт да. Депутаттар деле велосипед менен эле жумушка келип эле иштейт да. Мына канчалаган акча үнөм, мамлекеттин эсебинен үй дагы жок, мамлекеттин эсебинен машина дагы жок экен аларгачы килейген Германияда. А бизде, тилекке каршы, андай болбой атпайбы. Ушуну мен көрсөтүп, элге жеткиришим керек деген менин милдетим да.